Үй тибинде бала бакча ачуу жеңилдеди. Мектепке чейинки билим берүү кызматтарын көрсөтүү үчүн тоскоолдуктарды кыскартуу жана балдарды мектепке чейинки билим берүү менен камтууну жогорулатуу боюнча Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 23-беренесинин 3-пунктун ишке ашыруу максатында жыйын болуп өттү. Буга чейин үй тибинде бала бакча ачуу үчүн бир канча мекемеден уруксат кагазы талап кылынса, мындан ары мындай талаптар жоюлат. Ал үчүн салык кызматына каттоого туруп, жеке ишмердүүлүгүн алуу керек. Министрлер кабинетинин 2023-жылдын 29 майындагы 279 токтому менен кабыл алынган боюнча жеке ишкерлер жеке үйүнөн бала бакча ачабыз десе, алар бизге келип катталышат дагы. Онлайн катталса болот, же болбосо бизге келип арыз жазып катталса болот дагы. Салык кодексинин 161-формасына ылайык өзүнө ылайыктуу режимди тандайт. Же бирдиктүү салык боюнча, же болбосо жалпы режимди тандайт. Эси бирдиктүү салык режимин тандаса, ал жерде ошол бирдиктүү салык режимин өзүнө жеке ишкер ачкандан кийин ал наемный рабочийлерине, ал наемный работниктери өздөрүнө келип патент алса болот. Деятельность физических лиц, оказывающих услуги воспитателя, помощника воспитателя, нянечки, повара, педагога деп ал ставкасы 600 сом, ага кошуп страховой полис алат 6% тегерегинде. Ошо менен баасы 1725 сом болот. То есть ошол жеке ишкер нянечкасына, воспитательне, поварларына патент алыш керек да. Эки наемный работниктен ашкан учурда болсо, ал жалпы режимди тандаш керек. Ал жерден башка салыктардан бошотулат да, только подоходный налог отчет берип туруш керек ай сайын 161-форма. Белгилей кетсек, мурда 201-токтомго ылайык үй тибинде бала бакчаларга бир канча талаптар коюлган. Уктоочу бөлмө өзүнчө, ойноочу жана тамак ичүүчү бөлмөлөр өзүнчө болуусу керек эле. Ал эми азыркы жеңилдетилген түрүндө жыйналуучу керебеттерди коюп, ошол эле жерде ойноочу бөлмө катары пайдаланса болот деген толуктоо киргизилген. Жеке менчик үйлөрдө 25 балага чейин бала бакча ачуу, ошондой эле этаждык үйлөр болсо 10 балага чейин баягы үй шартында бала бакча ачууда. Бул жагына эгер ошондой ачам деген бизде кардарлар болсо, жеңилдетүүлөр бар. Мурдагы биздин 201-токтомдо мисалы өзүнчө уктоочу жай, өзүнчө ойноочу жай десе, азыр баягы жыйнала турган кроваттарды коюп эле, уктап бүткөндөн кийин аларды жыйнап коюп, ошолду баягы ойноочу жай кылып колдонуп, аябай көп жеңилдиктер бар. Мурда атайын лицензия алса, азыр баягы налоговыйдан немени алып коюп эле, патенттерди алып туруп эле, анан жумуш алып барышып берет булар. Ошол жак боюнча ачам деген кардарлар болуп калса, ар бир райондук же ушул областтык санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборуна кайрылсаңыздар, биз сиздерге ушул боюнча бүт жагынан түшүндүрүү жана жардам берүү атайын биз уюштуруп беребиз сиздерге.